Салам, достор! Менин каналымда өткөрүлгөн Улуу Жеңиштин 75 жылдыгына карата конкурстун жыйынтыгы менен мен сиздерди тааныштырайын. Конкурстун 86 катышуучусуна тиешелүү номерлер жөнөтүлдү. Азыр бизге 1ден 86га чейинки сандарды рандом аркылуу компьютер тандап берсин. Анда баарыңыздарга ийгилик. Мына биз программага 1 санынан 86 санына чейинки сандарды киргизип койдук. Мен бул тандоону эки этап менен жүргүзмөкчүмүн. Биринчи этапта биз ушул 86 номердин ичинен 7 бактылуу номерди тандап алабыз. Экинчи этапта 7 адамдын ичинен бирөөсүн тандап алабыз. Ошондо жеңүүчүнү биз аныктап алган болобуз. Анда биз рандомду ишке салабыз. Бизге 7 бактылуу инсанды тандап берсин. Мына бизге 75, 48, 55, 81, 79, 30, 54 сандарын бизге тандап берди. Эми бул сандар экинчи этапка катыша алышат. Экинчи этапта биз ушул 7 сандын ичинен бирөөсүн гана тандайбыз. Ал үчүн биз бул сандарды рулеткага киргизебиз. Мына 75, 48, 55, 81, 79, 30, 54. Эгерде кайрадан деген жерге келип калса, биз кайрадан айлантабыз. Анда биз ушул сандардын ичинен бир жеңүүчүнү аныктап алабыз. Баштадык. Мына бизге рулетка 79 санын тандап берди. 79 катар санындагы катышуучу, сиз жеңүүчү болдуңуз. Бардык катышуучулар жана өзүмдүн атымдан чын жүрөктөн куттуктайм. Сиз Анвар Акбаралиевич YouTube каналынын атайын диплому жана Улуу Жеңиштин 75 жылдыгына карата телефонуңузга 75 бирдик утуп алдыңыз. Биздин каналдагы видеолорду жана жаңылыктарды өткөрүп жибербеңиз. Кийинки конкурстарда көрүшкөнчө.